Бүгүн республика боюнча 22 бейтап коронавирус илдетин жеңип, үй карантинине чыгарылды. Алар Бишкек, Нарын жана Ош облусундагы ооруканаларда дарыланып жатышкан. Айыгып чыккандардын арасында өспүрүмдөр жана жеткинчектер дагы бар. Бардыгы болуп өлкө боюнча айыгып ооруканадан чыккандардын саны 1088 жетти. Теманы кабарчыбыз улантат. Бул бейтаптар республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында дарыланып жатканына 14 күн болду. Кээ бири илдетти каплеттен жуктуруп алса, арасында чет өлкөдөн келген мекендештер дагы бар. Бүгүн коронавирустан айыгып, үй бүлөсүнө тууган туушкандарын кына жөнөп жатканына кубанычта. Москвадан эми эл караш алып эле, метродон жүрүп эле ушинтип жуктуруп алып, кичине сламбайсы болуп атты, башы ооруп атты. Бүгүн калаада бардыгы болуп 16 бейтап үйүнө жөнөдү. Алардын экөө коронавирустун орто оор, ал эми калганы жеңил түрү менен алып урушту. Катарында өспүрүм балдар дагы бар. Көбүнчө Россиядан келгендер бар. Анан подтверждённыйлар бар. А не подтверждённыйда контактный деп дагы арасында келгендер болду. Бирөө не подтверждённый, контактный. Алардын ичинен жеңил түрү менен көбүнчөсү 7 түрү жеңил түрү менен өтүштү. Бирөө гана жанагы контактный бессимптомный деп коебуз, калганы бүт экөө средний тяжелый. Оор түрүндө ооругандар температура болот, дем ала албай кыйналат, одышка деп коет, боль в груди болот, тамактын даамын сезбей калат. Бардыгы болуп республика боюнча 22 бейтап бир суткада коронавирустан айыгып ооруканадан чыгышты. Алар Бишкек, Нарын жана Ош облусундагы бейтапканада дарыланып жатышкан. Бишкек шаарынан 16 бейтап, Ош областынан 1, Нарын областынан 5 бейтап айыгып чыгып үйлөрүнө кайтышты. Анализдери отрицательный болуп чыккан. Азыр ооруканага үйдөн өз алдынча дарыланып, жыйынтык чыкпаган соң бейтапканага келген жарандар көбөйө баштады. Өзүм билемдик кылып, сасык тумоого каршы дары-дармектерди ичкендер да жок эмес. Бирок бул коронавирусту басаңдатып эмес, тескерисинче залакасын тийгизиши толук ыктымал. Үйдөн көп келип атышат. Үйдө көп, менде азыр 3 больной жатат. Ошолор үйдөн такыр ишенген эмеспиз деп айтып атышкан. Биз такыр ишенген эмеспиз. Бул оору жок деп эле базарга деле барып аткан, магазинге деле барып атканмын, больницаларга деле барып атканмын дейт. Анан үй бүлөдөн үчөө түштү. Балтаевдер. Атасы реанимацияда жатат, бирок жакшы болуп калды. Апасы экөө мен 7-чи бөлүмдө жатышат. Ошо бала келгенде мурун эле келсем болмок экен эже. Сиздерге рахмат деп азыр айтып атат. Биз көп ишене бербей грипп эле болуп атабыз деп үйдө көбүрөөк жатып алып, бир жети күндөй катуу ооруп калдык. Коронавируска ишенбей үйдөн өз алдынча дарылангандардын катарында бул бейтап дагы бар. Ооруканага келгени илдет тастыкталып, орто оор абалы менен алып урушту. Азыр абалы жакшы. Биз дагы ишенген эмеспиз. Каяктан жуктуруп алганын деле билбедим. Көчөгө чыгып келип эле карантиндан кийин ушундай катуу ооруп калып, семьясы менен вообще болот. Бул жакта место жок, адамдар аябай көп болуп атыптыр. Өзүмө да жаткыгыла. Жалпысынан өлкө боюнча 1088 бейтап коронавирусту жеңип үйүнө чыгарылган. Алардын 247 медицина кызматкерлери. Айыгып чыккандардын бардыгы тең үй бүлөлүк медицина кызматкерлердин көзөмөлүнө алынат. Салбат Иркетаева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.